Интернетте тараган бул видео коомчулуктун көңүлүн бурду. Анда белгисиз эркек өспүрүм баланы сабап жатканын көрүүгө болот. Өздүк тасмада шектүүнүн аракеттери өзгөчө мыкаачылык менен коштолгону байкалат. Анда ал баланы зым жана күрөк менен сабап жатат. Бул көрүнүш коомчулуктун нааразычылыгын күчөттү. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, шектүү кармалды. Учурда териштирүү жүрүүдө. 2026 жылдын 3 августунда Токмок шаарынын тургуну милицияга кайрылып, жарандык жолдошу акыркы 3 жылдан бери өзүнө жана жашы жете элек 2 баласына карата үй бүлөлүк зомбулук көрсөтүп келгенин билдирген. Бул факты Токмок шаардык бөлүмчөсүндө катталып текшерүү иштери башталган. Арыз ээсинин айтымында шектүү аларды электр зымы жана күрөк менен сабап жүргөн. Окуя боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 138 беренесинин 3 бөлүгү менен кылмыш иши козголду. 1988 жылы туулган шектүү кармалып, Токмок шаардык ички иштер бөлүмчөсүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери уланууда. Адистердин айтымында үй бүлөлүк зомбулук жабык бойдон калбашы керек. Мындай учурларда жабырлануучулар сөзсүз түрдө тиешелүү органдарга кайрылууга тийиш. Айнура Жанышева, Мээринбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.